Bienvenidos y vamos a pasar mucho a los documentos cuando nos dices solo a tu separado cuando me voy a ir. Mara, bir inci mantını bu Lars gelip düştü. Bu Lars'ın niye bizge karak bizge biriyle Lars'ın niye bizge doktorun kağızlarını hoşatır gelir. Ana bu cende biz azır ergeş kanavayın okuğun korku maksatına gelip oturas ne bizden. Sebebi dediğinde bu коомдук жайда анан айтып окуу деп ал эмне сөзсө деле эне болгону менен ал деле анын да укугу бар. Анын эмне себептен ошончолук жулмалап, аны ургулап, ооз калкы сөздөр менен эмнеге тилдеш керек? Акыры деген бир биздин мыйзамды деле сыйлашыбыз керек да. Мыйзамда көрсөтүлгөн эгерде коомдук жайларда ушул балдардын ар бир эле жарандын укугун деле ошондой ооз калкы сөздөр менен жулмалап урган адам 24-cü stadiyanın 2-ci часында var. 5 yılға чейін еркінен ажыратылсын деп. Көз жума берет тұрған болса, бұл күнден күнге көчіріп күш алып жатыр. Бұл нәрсеге біз көз жумуны тоқтатушымыз керек. Қазір ошон үшін біз менің балам, ана бұл сенің балаң деген сөзден алыс болып, біз ушул мен фондтың жетекшісі қатары келіп отырам. Бұл эжелерден өз ойларын айтам. Мен мыйзам чегінде ошол кумуракан эжеден мыйзам чегінде чара көріп берсін. Мунун негизги эле эмеси эмнеден болуп атат жаңжал? Жаңжал биздин ушу өзүбүздүн эле органдын жана жетекчилери менен болуп атат. Себеби мына кыргыз улуттук биримдиги менде мына документ бар. 2004-жылы жогорку соттон кыргыз улуттук биримдигине берилсин деген чечим чыккан экен. Мына ошол эмдигиче күчүндө. Бирок ошол нерсени ушул убакка чейин эч ким териштирип эме кылган эмес да. Мына какой-то бир аукцион уюштурдум дешип эле булар захват кылып алгандан ушуларга чейин иштетип келишкен. Анан кыргыз соода биримдиги жакын арада алды деп уктум. Ошодон анан булар кайра тополоң кылып атыптыр. Себеби бул эми кыргыз соода биримдигинин менчиги. Буга эч ким эчтеке кыла албайт. Жогорку соттон чечим болмоюнча эч ким эмнеге боло албашы керек муну. Мына ушул нерсени чечпегендиги үчүн биздин органдарда дагы аябай көп катачылыктар бар. Бул жерде Кумуракан деген аял Эргешев Анарбай дегенди ушунча кыргыз элинин көзүнчө уруп атат. Биз телевизордон көрүп атабыз ошону. Бизге эч ким деле арызданып келген жок. Биз элдин укугун коргош үчүн келдик. Бул жерде маселе жанагы базар жөнүндө эмес. Базарды мыйзам чегинде сот органдары бар, тергөө органдары бар. Алар жогорку кеңешке чейин барып далилдеп бүткөн ал. Бул жерде эне деген ошол аял канча баланы тарбиялап атат. Ошончо элдин көзүнчө өзүнөн эле бир эки жаш кичүү сүйлөгөн кишини талпагын шапкесин ыргыта коюп ошол жерде оскорбление кылып атат. Биз ошол үчүн келип атабыз. Ошону көргөн кыргыз эли кандай акыбалда калат? Ошону көргөн биздин мамлекетибиз дүйнө жүзүнө шерменде болуп биздин закондун иштебегенин билинип турат да. Мен ошон үчүн ошол аялды мыйзам чегинде тез арада камап беришин талап кылам. Себеби дегенде ошол аял акчасы көп экен, мынакей соттордон утулуп калса дагы, документтери мыйзамсыз болсо дагы акчасына ишенип базарды ээлеп отурат экен. Эгер бир акчасы жок карапайым бала ошол аял бирөөнү ошентип урган болсо ошол күнү эле апарып камап коет болчу. Биз ошо карапайым элдин укугун коргоп келдик. Ушул Эргешев Анарбай соттун тармагында жүрүш болот экен бул жигит. Жанагы Мирзаев Кумуракан мыйзамсыз ушу базарды көп жерге ээлеп алган да. Ушул боюнча иш жүргөндө жалган фактылар менен анан буну Эргешев Анарбай ушунчалык далилдеп чыккандыгы үчүн бул Кумуракан келип туруп ушу Эргешев Анарбайды сабап кетип атат да. Бул жерде мен ойлойт элем, Кумуракандын артында өзүнүн эле чыныгы турат колдогон. Биздин талап кылып келген себебибиз телевизордон эле көрүп келдик. Эч ким бизди келдиреп деген жок. Просто биз зээнибиз келип ушундай жакшынакай болобуз. Элдин көзүнчө колундагы жалган документинен башына ургандан башындагы шапкеси жерге учуп кетип, ал өзүнүн коомдук жайда кантип кармап өзүнүн турушун ошону кармай билиш керек. Жакшы сөзүнөн жылан ийинен чыгат, жаман сөзүнөн эмнелер мисалы ынтымак деп ушул ынтымак менен чечсе боло беле. Эмнеге ошо жогорку жактагылар чечпейт ушуну? Чын эле мен шектештерме кошулам, ошо
соттор ошо чечкен экен, ошону кайра эмне ушуну ушунча жаңжалга жеткизбейби? Ошо документти бир жаңсыз кылып берип эле ошону эмнеге терезорго чыгарып элдин көзүнчө биздин жаштагы балдарыбызды шермендеп калат. Менин тилегим ошо жерге мыйзам чегинде эме көргүлө. Чара көрүңүздөр. Биз ошону каалайбыз. Мен бул акканы жакшы эле билем. Айлык депутат катары жүргөн убагынан билем. Биздин агабыз. Мен ошо Оштободон иштен келип эле Оштободо телевизорду койсом болгон бир. Ичкен чайым даже жерге түшүп кетти. Мунчалык коомдук жайда атактуу адамды, мисалы үчүн тем более өзү адвокат болсо, аны ошончолук даражага жеткирбеш керек эле. Бул эң уят нерсе. Азыр мисалы өзүңдүн туулуп чоңойткон балаң үчүн дагы жазага тартылып атасың. А бул өзгөнүн баласын урбатпайбы? Тем более иш үстүндө, иш үстүндө эч кандай мындай кызуканууга алдырбаш керек эле. Мен мыйзам чегинде суранам. Дагы ал эженин көптөгөн сөздөрү бар, өлтүрөм, мынтем, антем деген сөздөрүнө чейин айтты. Ал бул деген уят нерсе. Жазага тартылышын суранам.